Элде арзан баадагы азык-түлүк менен камсыздоо максатында Ош шаарына дагы 70 000 литр күн карама май келип түштү. Мамлекеттик материалдык резервтер фондунан бөлүнгөн май Ош шаарында атайын кампага түшүрүлүп, бул жерден калаадагы Ак Ниет жана Народный дүкөндөрүнө таратылууда. Аталган дүкөндөрдө 1 литр майдын баасы 135 сомду түзөт. 1 жана 5 литрлик желим бөтөлкөлөргө куюлган өсүмдүк майы Орусияда өндүрүлгөн. Сатып алуучулар Алишер Наваи көчөсүндөгү 72-чи даректеги кампадан алып кетсе да болот. Жашоочуларга сатып алууга ыңгайлуу болуш үчүн калаанын бардык кичи районундагы дүкөндөрдө да сатылмакчы. Азыр Народныйда Гүлдан деген магазин, Ак Ниет магазиндерде, анан эртең базарга да коюлуп атабыз. Ошол 4 жерде негизинен анан складта менчи көп талап кетишти оптимчиктер. Анан негизинен ошол бул көзөмөлдү биз ошо мактар аркылуу айылдатабыз. Ошол себептен мындай караш керек да. Кээде элдер барып туруп кымбат экен деп атат да ошол магазиндечи. Бул өзүнчө булка болот. Сураш керек. Киргенде тиги матрезерттин акмайы кайсыл депчи. Себептен ал магазиндин өзүнүн акмайы бар. Ошол үчүн да биз алып барган акмай бар да. Анын баасын айырма бар. Ошол үчүн биз азыр тиги магазиндерден суранталы ошол элдер көрө турган киргенде ошол көрүнүктүү жерге койгула деген маселени коетабыз да. Мэриянын маалыматына ылайык, арзан баадагы күн карама майы калаадагы соода дүкөндөрүнүн жер жерлердеги түйүндөрүндө сатылып баштады. Бирок шаарда 6 чекити бар. Ак Ниет дүкөнүнө баш бакканыбызда материалдык резервтер фондунан келген майлар эртеңден тарта сатыкка коюларын маалымдашты. Ооба, бизге май келген башта. Сатып атат, аябай жакшы сатылган, элдер жакшы алган. Бирок түгөнүп, ортодо эми дагы келиптир, складка түшүптүр, буйруса келсе дагы сатабыз. Эске салсак, мындан бир ай мурун Ош шаарына мамлекеттик материалдык резервтер фондунан 40 000 литр өсүмдүк майы жана 50 тонна кум шекер алынып келинген. Алар 10 күн аралыгында эле сатылып бүтүп, чогулган каражатка арзан баадагы азык-түлүктүн экинчи этабы болгон 70 000 литр май алынып келинди. Зыйнат Ибраимова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары.